Таксыр, канча болду? Таксыр, канчадан болду? Канча берди потолок? 56 000 сомго сатпай чыгып кетип жатат. Туугандар, ушул видеону аягына чейин түрдүрбөстөн көрүңүз, анткени бул видеодо жабаң чоң кочкорлор болмокчу. 150 000 сомдук, 300 000 сомдук чоң кочкорлорду, арашан кочкорлорду тартканмын. Ошондуктан мага подписка жана лайк басууну унутпаңыз, анткени бул менин жаңы каналым. Эми видеолор кут ушул каналга чыгат. Канча экен, брат? Ассалому алейкум, канчадан экен кочкор? 35 000 сом. А тиши кандай? Эми болуп атабы эки тиш? А, жакшы. Аке, канчадан экен баалары? Буларды 30дан деп атат. 30 000 сомдон, э? Жаштары кандай болуп калат? Эки тиштер, э? А, жакшы. Баланы кошо тарттым. Канчадан берди, аке, базар көтөргөн? 27, 28ден бери. 27, 28ден бербедиңиз, э? А, жакшы, аке. Мынаны 28ге, мыналарды 25тен бери. А, могу чекедегин 28ге бербедиңиз. Булар 25тен, э? 25тен бери. А, жакшы, аке. Базарыңыз берсин. Кайсы соода болуп атат, шеп? Кайсы? Үчөө канча берип атат? Сиз 95 бериң деп атасыз. Сиз канча берип атасыз? 92 000. Ортодо 3000 сом талаш болуп жатыптыр. 95ке ээси сурап атса, сурап аткан экен. Бул видеодо жабаң чоң кочкорлор болмокчу. Каналдан алыстабай, подписка баса элек болсоңуз, басып коюуну унутпаңыз. Анда эмесем кеттик. Канча экен, укам? Канча? 30 000 сом, э? Жашы кандай болуп калат? Козубу? А, тиш жара элек, э? Базар канчага көтөрдү? Канча? Базар канча берди? Сен бербедиң. 30 000 бердиби? Ооба, эртең менен берген. А, өзүң анда канча сурап атасың? 30 000 сурап, 32 000 сурап атасыңбы? А, жакшы. Канчадан экен, шеп? Булар, ака, 16,5дан атам, 14 300дөн бербей атам. 14 300дөн бербей атасыз, э? А, Кече жайлоодон келди. Баары эле кочкор окшойт, э? Баары бир коро. А, жакшы. 14 300дөн сурап. Канча баш бар бул жерде? 15. 15 баш, э? Болду. Канчадан экен, укам? 28 000 сомдон сурап атың, э? А, жакшы. Жаштары кандай? Жаштары кандай? Эки тиштер, э? 1, 2, 3, 4, 5 экен, э? Базар канчага көтөрдү? 25тен берген жоксуң, э? А, жакшы. Базарың берсин анда. Ассалому алейкум, аке, канчадан экен кочкор бар? Ээси жок экен. Канча экен, шеп, кочкоруңуз? 50 000 сом. Жашы кандай? Төрт тишпи? А, жакшы. Базар канчага көтөрдү? Э, эң потологу. 35? А, жакшы. Канчадан экен, шеп, кочкор бар? Канчадан канчага чейин? 30 000 сомдон оптом, э? Жаштары кандай болуп калат? Эки тиш, төрт тиштер, э? Канча баш бар бул жерде? Канча? 30, калганы кана? А, тогузбу? 30 дегендей болуп кетти. Каякта дейин деп атып эле калганы. А, жакшы. Канчадан экен, шеп? Э, таксыр, канчадан экен кочкор бар? 45тен кеми бар, э? А, жаштар кандай? Алты тиштер, э? Базар канчага көтөрдү эң потологу? 39га чейин барды, э? А, жакшы. Төрт баш экен, э? Э, укам, канча экен кочкор? Я. Канчага алдың? 60 000 сомго? А. Канчадан экен, шеп, кочкор барыңыз? 40тан кеми бар, э? Жаштары кандай? Эки тиштер, э? А. Базар канчага көтөрдү эң потологу? 33төн бербедиңиз, э? А, жакшы, аке. Базарыңызды берсин анда. Ассалому алейкум, аке, канчадан экен кочкор бар? А, аке, канчадан экен? 35 000 сомдон, э? Жаштары кандай? Эки тиштер, э? Базар канчага көтөрдү? Эң потологу канча? 27 000 сомдон көтөрдү, э? Берген жоксуз. А, жакшы, аке. Шеп, канча экен кочкор? Жок, канча сурап атасыз сиз? Экөөнү 80 000 сомго, э? Жашы кандай? Эки тиш, э? 80 000 сомдон сурап атыптыр. И 80 000 сомго сурап атыптыр экөөнү. Жашы эки тиш экен. Канча экен, шеп, бул? Канча? 50 000 сом, э? Жашы кандай? Козу. О. Базар канчага көтөрдү? Чыга элек, э, базар, э? А, жаңы эле келдиңизби анда? Майли, ака, базарыңыз берсин. Э, шеп, канчадан экен? Байке? 120 сатылды экен. А, сатылды. 126 сатылды. О, ар бири 120дан сатылды. Жок. Үчөө? Кайсы үчөө? Экөө инак киши. А, 126га саттыңыз. А, жашы кандай? Алты тиш. Алты тиш кочкор бар, 126 миңге сатылыптыр. И могу экөө нарактагы агы менен үчөө сатылыптыр. Камераны жакындаштырабыз. Наркынысы бир аз кичирээк экен, ака. Ал деле алты тишпи? Ал төрт тиш, э, кичинекей. А, жакшы, ака, базарыңыз берсин. Мынтип. Башы койбасты. Канчадан экен, шеп? 65 000 сомдон, э? Төрт тиш, и төртөөбү? Жашы кандай? Эки тиштер. Эки тиштер, э? Базар канчага чейин көтөрүп жүрдү? 46,5 миңден бербедиңиз, э? Э, буларды эмне берип баккан, саке, яман семиз, чоң чоң кочкор бар го. О, наркетте каштанам бар. А? Нарагын карай, наркыларында видео кылабыз эми. Мынакей, жанагы эле кочкор. Ар бир төртөөнү бири бирден видео кылып чыгайын. Мынакей. Номериңизди айтып коюң анда, ака. 0550 менен 44 71 44. Атыңыз? Абдурахман. Абдурахман ака, э? Чоң кочкорлор керек болсо, ушул акеге чаба бересиздер. Номерин өзүңүздөр уктуңуздар. Мынакей, төртөө. Канчадан дедиңиз эле? 65 000 сомдон. Жана ар бирин видео кылып тартып чыктым төртөөнү. Шеп, канча экен? Кочкор. 35 000 сом, э? Жашы кандай? Эки тиш, э? Базар канчага көтөрдү? Потолок канчага чейин берди? Көңүлдөгүдөй болбоду, э? А, жакшы. Канча экен, шеп, бул? Чоң кочкор. Канча? 300 миң? Мунун породасы эмне деген анда? Арашан? О, жашы кандай? Алты тиш, э? Ошондо линияга бөлүнөт экен го. Кандай болуп калат мунун линиясы? Кандай? Красавчик, э? О. О, мына сага. Кулагынын эмнеси кандай? Кулагынын узундугу? Өлчөбөдүңүз, э? Болду, ака, базарыңыз берсин. Канча көтөрдү базар, ака? Сурай элек, э? Болду, ака. Мына сага 300 миң сомдук кочкор. Базардын эң алдыңкы кочкору. Ээси 300 миң сурап жатат. Айта бериңиз. 552 94 99 94. Атыңыз? Урмат. Урмат ака, э? Арашан керек болсо, чала беришет, э? Болду, ака. Шеп, кочкор канча экен? 40 миң сом, э? Жашы кандай? Эки тиш, э? Не берип баккан сен? Куйругу не дейт акам? Четкий го. Жашы эки тиш дедиңиз, э? Базар канчага көтөрдү? 30га бербедиңиз. Өзүңүз 40 сурап атасыз. А, жакшы, аке. Мына сага кочкор. Эң сонун кочкорлордун бири. Мынакей, 40 миң сомдук кочкордун куйругу 30 миң сомго бербептир. Өтө сонун кочкор. Канчадан экен, брат? Могу байланып турган. 29 000 сом, а? Жашы кандай? Жашы эки тиш. Эки тиш, э? Эми. Булар кандай? Канчадан канчага чейин? Бул жерде 30дан тамдап аласыз да. 30 000ден, а? Түшүп беребиз да. А, оптому 30 000 сомдон болуп калат, э? Оптомго 28, 27. 28, 27 тандашыңар. А, всё. Жаштары кандай? Канчадан канчага чейин? Баардыгы эки тиш. Баары эки тиш, э? Канча баш бар бу жерде? Охо. Оптомну. Көп, аз дагы биз алдык да. А, Бул жерде бир 40 баш бар окшойт, а? Примерно. Санагыча эми эринип кетесиң. 15ти саттык да. А, 15ти саттыңар, э? Өзү базарга канчаны алып келдиңер эле? Базарга биз өзү 30ду алып келген элек. Анан дагы сатып, дагы алып атабыз да. Сатып алып, а, жакшы. Базарыңар берсин анда. Сонун кочкор бар экен, а? О. Энчи бабы экен да. Потолок канчадан берди, айткандай сурайм деп эсимен чыгып калып турган. Потолок Бербеген бааңарды айтсаңар. Ошо 26 берип атышат. 26дан бербей атасыңар, э? 26 неме дейт, общий күнгө 26 деп атышат, биз бербей А, атабыз. оптомго 26 000 сомдон, э? 27ден өйдө да, ылдый бербейбиз. А, түшүнүктүү. Ушул менен видео түгөндү. Кийинки видеодо жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Мына ушинтип чоң кочкорлордун баалары бүттү. Анда эмесем башка ургаачы койлор жана сол козулардын бааларыга өтөбүз. Каналдан алыстабаңыздар. Кийинки видеону күтүңүздөр. Канча миң дейсиң? 150 000 сом, а? Тиши кандай? Алты тиш, э? Не деген порода бул? Арашан, э? Мына сага 150 000 сомдук кочкор. Алты тиш, арашан экен. Кочкор деп кутушун айтсаң болот. Уруктукка өтө сонун. Мынакей ушу 150 000 сомдук кочкордун балдары экен. 2 айлык козу бар экен. Канчадан булар, укам? Эне балдар 100 000 сомдон экен. Энелеринин тиши кандай? Төрт тиштен эки тиш, эки тиштен төрт тишке чейин, а? А, экөө элеби? Эки тиш, төрт тиштер экен. Балдары эркек, ургачыбы? Ургачы бар, э? О, мынакей сага.